Айылынан келдик биз азыр. Биздин бүгүнкү күн биз үчүн абдан кубанычтуу, себеби биз ушундай бүгүн баламдын, Алихандын биринчи жолку, биринчи, алгачкы ийгилигибиз. Биз абдан кубанычтабыз, өтө мындай айта албайм. Балаңды бакытты балаңдан изде дегендей, бүгүн баламан таптыбыз окшойт, аябай сүйүнүп отурабыз. Ошо бүгүнкү иш чараны уюштургандарга рахмат. Биринчи орунду камсыз кылгандыгы үчүн Сатимбаевдер үй бүлөсүнөн Сатимбаев Алихан сыйланат. Алихан, чоңолоңор! Куттуктайбыз, келгиле, чогуу кыйкырып коелу. Куттуктайбыз, куттуктайбыз! Азаматсыз, өмүр узун болсун. Иш чаранын башында биз «Менин биринчи ийгилигим» аттуу 1 жашка чейинки бөбөктөрдүн ортосунда жөргөлө деген конкурс менен баштаганбыз. Ага жалпысынан болуп 70тен ашуун биздин бөбөктөр катышты. Андан сырткары ыр, бий жана ушул Аталан аймактык кеңеште Ош шаарынын жаштарына, паркка келген 500 балага мороженое, суусундук, таттууларды жана белектерди тапшырдык.